Урматтуу умрачылар, Алла Тааланын коноктору, баарыңыздар бул Арафат өрөөнүнө кош келипсиздер. Бул жер Арафа деп коет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 9-зилхиджада ушул жерге сахабаларды алып чыккан. Ажылык, ажылар, 2,5 миллион ажы 9-зилхиджада баардыгы ушул жерде болушат. Пайгамбарыбыз айтат: «Ал хаджу Арафа», ажылык бул Арафа күнү Арафа тоосунда туруу. Ушу Арафа тоосу, мына өрөөн өзү. Биз бүгүн Арафа тоосундабыз, бирок Арафа күнү эмес да. Ошон үчүн биз баягы чоң ажы эмеспиз. Эгерде Арафа күнү Кыргызстанда болуп калсаңыз, дагы чоң ажы эмессиз. Себеби күн дагы, жай дагы экөө тең дал келиш керек да. Арафа күнү Арафа өрөөнүндө келсеңиз, ошондо сиз чоң ажылык кылган болосуз. Бир жылда 5 күн ажылык болот. 12-, ислам санагы боюнча ай менен эсептейт дагы, күн менен эмес. Январь, февраль, декабрлар, булар күн санагы. 365 күндө 6 саат 10 минутада күн бир тегеренет. Бирок айдыкы андай эмес, айдыкы 355 күн. Ошон үчүн 10 күн Арафа эмебиз, орозо айт, курбан айт жылып калат да. Бул жылып турат, бир жерде тура бербейт, бир жерде тура бербейт. Бир учурларда кышындасы ажылык болду эле, күзүндөсү жайында, жазында болуп, субханалла, жыла берет да. Рамазан айы жылгандай, ушуну ажылык да ушинтип жылып турат. Айт байрамдар дагы 10 күнгө жылып турат ай санагы менен. Ошол исламдагы 12 ай бар. 12 айдын эң акыркысы, ошо 12-си зилхиджа айы деп коет. Зилхиджа айы, зилхиджа айдын 9-числосу Арафа күн болот, 10-числосу болсо курбан айт болот. Биз курбан айттан бир күн мурда Арапа деп коебуз. Бизде эмне деп коет экен? Жыт чыгарып коелу, куран окуп коелу, кан чыгарып коелу деп, ошо Арапа күнгө даярданабыз. Борсокторду бышырат. Ошо эмне десе, бүгүн Арапа экен дейт. Эмне дейт? Бүгүн Арапа, эртең эмне? Курбан айт. Эртең айт болот дагы, бүгүн Арапа дейт. Эң туура эле, бир күн мурдагысы курбан айт болот. А орозодо шектик деп коет атат. Эмне деп коет экен? Шектик. Арапа күн ал курбан айттан бир күн мурункусу да. Ошол Арапа күнү пайгамбарыбыз айткан да, ким Арапа күнү орозо кармаса, 2 жылдык күнөөсү кечирилет деген. Бир жыл кийинки, бир жыл мурунку деген. Бирок ажыларга бул, демек, ажы эместерге сүннөт орозо кармаган. Арапа күнү орозо кармаш керек. Арапа күнү орозо кармаш керек, бул сүннөт. Мунун сообун аласыз, 2 жылдык күнөө кечирилет. Бирок ажылыкка буйруп, Алла Таала насип кылып калса, анда Арапа күнү орозо кармабаш керек. Пайгамбарыбыз мына бул жердегилер кармаган эмес. Себеп оңой күн болбойт да. Ушул жерде бир 2,5 миллион, 3 миллионго жакын эл болот. Ушулардын баардыгы ушу түштөн, түш оогондон Арапанын убактысы башталат, күн батканга чейин ушул жерде дубада болушат. Пайгамбарыбыз айткан, эң улуу дуба Арапа күнүнүн дубасы деген да. Арапа күнү, субханалла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, шайтанга эң кордук болгон, шайтандын эң бактысыз күнү Арапа күнү экен. Эмне үчүн десе, Алла Таала Арапа күнү мусулман адамдардын күнөөлөрүн ушунчалык кечирет экен, шайтан өзүнүн баягы азгырыгы менен кылдырган ишине өкүнүп кетет экен да. Мээнетине суу чачылат деген сөз да, мээнети текке кетет деген да. Себептен ана башына өзү чачын жулуп, топурак таштап, өлүм тилейт экен шайтан, өлгөнүм жакшы эле деп, бозоруп, кубарып. Себеп дегенде, бир жыл бою адамды күнөө кылдыртып, күнөө кылдыртып, Алла Таала Арафа күнүнүн урматынан баардык күнөөлөрдү кечире берет экен. Алардын күнөөлөрү кумдун санынчалык болсо да, кечире берем деген. Мынакей, дарактын жалбырагынан санынчалык болсо да, кечире берем деген. Бул океандардын көбүгүнчөлүк болсо да, күнөөсүн кечире берем. Ошондой болгонсуңар, анан шайтанга эң кор күн кайсы экен? Арафа күн. Дубалардын эң абзели кайсы экен? Арафа күн. Ушу жөнөкөй күн эмес.